400дөн саттым. Бул жакта соода болуп да жатат уже кругуна. Мондай келип түштү жаныбарлар. Бисмилля, ассаламу алейкум, жылкы күйөрмандары, урматтуу мекендештер, туугандар. Бүгүн 2-июль, Бишкектен совхоз Фрунзе деген айылына бул жактан тайлар келип түштү, бээлер да келип түштү. Азыр жарымы сатылганы бар, сатыла элеги бар. Азыр основном азыр 1 жаштагы тайларды сиздерге чагылып көрсөтөбүз. Булардын бойлору канча, эмне болгон тайлар, бар жок маалыматты телефондон баары жогун көрсөтүп турабыз. Курманбек байке, булардын жаштары кандай? 9 айдан 12 айга чейинки, 1 жашарлар. 9 айдан 1 жашка чейинки, 2023-жылкылар экен да. Тос коюңуз. Мына жаныбар, 9 айдан 1 жашка чейинки жылкылар. Булар породалары кандай болуп калат? Орловский. Таза кан орловский же булар аргынбы? Аргын орловскийлер булар. Чистокровныйлары бар ичинде. Чистокровный менен орловский жылкынын аргындары экен, мына, туугандар, көрүңүздөр. Бул жерде азыр канча башы калды? Бир 20дай калды го, калганын саттым го. 20дай калды. Так, булар менен кошулган кунан, байтал, могу бээлер келди. Буларды азыр байкебиз сатып жиберди. Негизи дагы келатыптыр. Алам дегендер болсо, буну негизи бирден чубатыңыз го. Бул жака чубатпасаңыз, азыр топтошуп турат дагы, жакшы көрүнбөй калып атат. Бойлору канчага чейин баратат, бойлору? Бою 1,50 смело эле чыгат. 1,50 смело чыгат экен. Мына, көрүңүздөр, мына ар бирин негизи чубатып, моуну алып көрсөткөндөй бир аз болсо дагы көрүнөт. Мына, байкап туруңуздар, могу кашкасы дагы жакшы экен. Мына жаныбар, чо жаныбар, монда жал куйругу менен кунанбы же тайбы, белгисиз. Так, могу экөөнү дагы энчи кылып, мына башы кочкор баш экен могу. Так, могуну көрүңүздөр, мына көк тай дагы негизи жакшы экен. Ай, жаныбар, мына, туугандар, бойлору 1,50 сантиметр деп айтып жатат. Мына ээси. Булардын баасы бир баа коюлабы же ар кандайбы? Ар кандай, тандаганына жараша. Тандаганына жараша. Негизи оптом, розницабы же кандай кылып коебуз? Кааласа оптом алсын, кааласа розница алсын. Мына оптом, розница бирден тандап алсаңыздар да болот экен. Бул баштапкы баасы менен аяк баасын айтасызбы же бир эле баа айтасызбы, кандай айтасыз? 120дан. 120дан. 180 миңге чейин. 180 миңге чейин. Ал тандаганына жараша экен, э? Тандаганыңа жараша. Мына жаныбар, бул жака дагы бир чубатып коюңуз. Жаныбарлар, мына булар кечээ келдиби? Кечээ келди. Мына кечээ келди, мына көрүп коюңуздар, кечээ гана келип түштү. Азыр негизи эттери аябай эле жука. Булар эт көтөрсө дагы чоңоет. Бул кыргыз жылкылар менен өзүбүздүн жылкыларга караганда айырмасы по любому бар. Булар чоңоет буюрса. Мына байкап көрөсүздөр, байкебиздин номери 24 саат иштейт, ватсабы, связы экранга жазып коем. Могу кашканда көрүңүздөр, жана жакшы жылкылар экен, бойлору 1,50.